Бул жолку тамаша торубуздун курмандыгы белгилүү теле алып баруучу Нурзат Токтосунова болду. Торду бул ирет табият койнуна жайдык. Супер ТВ муз каналында жаңы долбоор ачылып жатты эле. Алгачкы көрсөтүүбүз жаратылышты коргоо тууралуу болмокчу. Мына ошол көрсөтүүгө конок катары катышып бересиз деген өтүнүч менен тележылдызды жаратылыш койнуна ээрчитип бардык. Дал ошол жерде өз ара каршылашып жаткан Кирим чөйрөнүн жигиттери бизди капыстан көрүп калып, туткундап алып кетүүгө аракет жасашмакчы. Анда торго түшүү учурундагы кызыктуу эмоциялар, ызалуу сөздөр жана соңку каткырыктар сиздин назарыңызда. Азырынча баары өз орду менен уланып жатат. Биздин жалган көрсөтүүбүз тартыла баштады. Айтып коет эмеспи, тазалаган жер таза эмес, булгабаган жер таза депчи. Ошол айткандай, шаардын ичине абдан жакшы мындай аракеттер болуп атат тазалаганга, бирок жаратылыш койнуна чыкканда көп учурда таштандылардын көп ташталып калганын байкап атабыз да. Анан демек, ар бир жаран өзү, ар бир кыргызстандык инсан өзүнө өзү таза болсо, жок эле дегенде булгабаса башка жерлерде, анда баардыгы жакшы болот деп ойлойм. Эс алганда, бир жака чыкканда, сөзсүз түрдө, өзгөчө жай мезгилинде кечке жуук ушул жаратылыштын койнуна келип басканды жакшы көрүшөт да. Анан ошол учурда жанына өздөрү менен бир суусундуктарды ар кандай алып келип, могул сыяктуу. Эч нерседен капары жок теле алып баруучу биз менен кызыктуу маектешип жаткан учуру. Көрүнүш. Аңгыча кылмыш чөйрөсүнүн өкүлдөрү болгон актер жигиттер бизди көрүп, бул жерге көрсөтүү тартканга болбойт деп кыжыңдай башташты. Запрещено, болбойт. Эмнеге болбойт? Эмнеге? Шаар бул деген. Биз өзүбүзчө съемка кылып Бул деген ар бир Эмнеге атат бул жерде? Бул жерде көрсөтүү мен жөнүндө болуп атат, байкелер. Силердин жаратылышыңарга жөн эле фон болуп атат. Жок, неужели? Жок, байке, кое турсаңыз. Жок, туруп тур, байке. Биякта өзү видео тартканга болбойт, алып койгон. Жок, эми какая разница каякта карагай, байке? Биз анын эчтекесин албай элебиз, биз мен жөнүндө сүйлөшүп атабыз. Жок, биз сизди Ну просто жаратылыш, неужели нельзя? Ким? Мэрия? Мэриябы? Ким запрещает? Кимдин жеке менчиги просто? Болбойт биякта. Түртүнбөй турсаңыз. Жок, мындай сүйлөшөбүз да, түртүнбөй турбайсызбы. Жок, байке, алыңыз видеокамераны, тияка эле, башка жака тартыңыз. Биз өзүбүзчө съемка кылып атабыз, биз сиздин жаратылышыңызды алган жокпуз. Биз өзүбүз жөнүндө сүйлөшүп атабыз. Байке, болбойт. Болбойт деп атам. Эмнеге болбойт, ошону айтып коюңузчу. И Сен ким болосуң, сен? Сөзсүз бирдеме болушубуз керекпи? Айтсам. Биз Супер ТВдан жүрөбүз, биз өзүбүздүн съемкабызды кылып атабыз. Эмне болуп атасыз? Жок, биякта видео тартылганга болбойт ошол. Жок, биринчи Алып кете бербейсизби тияка. Элдерди запрещать эткенден көрө могу мусорлорду жыйнап албайсыңарбы, на то пошло. Давайте поговорим анда, байке. Ким экен, ким? Эмне үчүн мен сүйгөн Кыргызстандын за городом, эмне үчүн мен өзүмө съемка тарта албайт экенмин? Мен ошо туруп турсаң, азыр туруп тур, просто туруп тур, Автани, все нормально. Патриотмун. Патриотсуң э? Мен аябай патриотмун. Патриот болсоң, башка жакта эле патриот болчу, макулбу? Биякта тартканга. Как раз таки силер патриот эмес экенсиңер да. Кайсыл кыргыздын эркеги? Чоң кыз, давай. Мындай тынччылыкта эле кетип эле калгыла. Вперед эмес. Тынччылык эмне кылып атабыз биз? Тынччылык эмне? Жок, биякта болбойт. Айтып атпайбызбы? Жок, эмнеге болбойт? Анын баарын айтыш керек да обязательно. Айтып атпайбызбы? Жок. Давайте. Жок, эмнеге болбойт, түшүнүп бербейсиңби, эмнеге болбойт? Ушул жерден жолугууну пландаган Кирим чөйрөнүн экинчи тобу да келип калып, алар өз ара тиреше кетишти. Эмне? Эмне? Эмне деп атасың? Өчүр. Алдың, ал камераңды. Эй. Качтып атам мен. Кимсиң сен? Берчи камераны. Алчы, албай камераны. Кассетасын. Өчүр, өчүр. Достор. Эй, байке, эмне? Бул байкелер силер менен Жок. Заодно. Байке, могу эмне? Биздин постоянно биздики эмес бул. Тартчы колуң, байке, деп атам. Эй, биз кандай? Экөөңөр бир жерде талашып атасыңар, байкелер. Эй, башында эмне деп сүйлөшүп элеки? Бул эркек эмес атабы? Эмес. Эй, бул биздики эмес. Ошончолук эле интригант болуп кеттиңерби, уят. Билбейм, бул башка жактан келиши, биздики эмес. Кандайчы силер? Съемка эле кылып жүргөнбүз биякта. Эмне киресиңер съемкага бияка, эй? Жок, биз биякта отдельно эле съемка кылып жүргөнбүз. Сенден колуңду алчы менден, эй. Салчы, сеники эмес болсо, машинага отурчу анан. Алчы деп атам, бас, могу машинага салчы муну, эй. Отур, ийбейм, ийбейм, отурчу деп атам мен сага, эй. Отур, салчы, отур деп атам, эй. Кантип кетер экенсиңер? Отур, эй, бас. Байке. Тетигин тиги машинага салып салбайсыз. Эй, брат, машинаңды айдап келсең. Тиги вообще то экөөңөр, жок, кармабаңыз, байке. Кой тур, кой тур, кой тур, кой тур. Кой тур, кой тур эмес, баш, отур машинага. Подожди. Бас, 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 бас. Эй. Машинаны бияка. Эме, жок, мен силерге грубить эткен жокмун силерди. Грубить этпей эле отурсаң, мына отурбайсың, сен кандай түшүнбөй атасың сен бизди? Эмне, сөгүнүп атасың? Эмне болуп кеткенин түшүнбөй калган Нурзат Токтосунова аларга нааразы боло баштады. Кандайча кимбиз? Жок, эмне болду, эмне деп сүйлөштүк элек биз, я? Оны салгылачы машинага. Я, сен каяктасың, каяктасың? Эй, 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 байкелер, жок, кой турсаңар, жок, кой турсаңар. Эмне экенин өзүбүз чечебиз азыр. Отурат машинадан, чыкпайт. Эмнеге жок? Чыкпайт, мен чечем анткени. Кимсиңер силер вообще, кимсиңер? Болбойт, болбойт уже, бас. А эмнени? Эмес деп атпайм мен. Момундай көчөдөн көрүнгөн бирдемкелерди бияка сияка тартпай, момундай кеп өтесиң, момундай так так могу эс алып жүргөн чабандарды тартпай эки жака, туурабы? Бул видеокамера биздики эмес. Кечирип коюңуз. Мен деген Ошол. Байке менен сөз тийгизбейм вообще чи. Тем более момундай камера менен так так андай интрига пинтригаңарды эметпей эле болот. Эй, сен барып турчу тияка, эмне турасың могу, эй? Бар, басып эле кетчи деди. Я. Биздин камера эмес. Кандай биздин камера эмес? Эмне кылып жүрөт биякта камера? Могу жака кези кел деп ким айтты эле? Кичине корректнее относиться керек да анда, мындай келгенден кийин момундай депчи. Же бизди такыр эле несерьезно эсептеп атасың? Тескерисинче, булар да бизди кууп аткан, камера меники. Эй, сен менен ким сүйлөшүп атат, кое турчу деп атам. Могу эмне? Жүрчү ары. Ал, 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 ал. Салчы. Тарт, вообще колуңду тарткын. Ал анда. Тийбегиле, мен силерге тийген жокмунбу, силер да мага Билем, алды микрофон, ал микрофонду. Ал микрофонду. Эй, отурчу деп атам. Ал микрофонду. Сен мага кол көтөрбөй Албайм. жоктуң. Албайм. Мен негизи Микрофонду кыздарга кол көтөрбөйм, Албайм. бирок деген башка өчүрүп сал. Тетиги Өчүрүп чабан сал. деген сөздөрүңдү сен дагы абайлап сүйлө. Өчүрүп сал микрофонду. Мен сенин дарегиңе жаман сөз айткан жокмун. Өчүрүп сал Мен дагы камераны. өзүмдүн дарегиме жаман сөз айттырбайм. Өчүрүп сал камераны. Өчүрбөйм, бул менин Эй, камерам. өчүрүп сал деп атам. Бул менин микрофонум. Камера менен жүр, микрофон менен жүрөт вообще. Жок, силер муну өчүрсөңөр, тиякта дагы бирөө бар. Тийбегиле, тийбегиле. Алып койчу. Бул менин жеке оокатым, силер кармай Жүр анда, жакшы албайсыңар. сүйлөш. Азыр мен телефонумду алып алайынчы, туруп тургула. Телефон бербей эле койгула, телефон бербей эле койгула. Жок, бул силердики вообще мындай окшошпой атат да. Бул мэриянын жери болушу мүмкүн, макул, алар же чынында эле биздин. Мен таптап жүргөн жер менин жерим болот. А сиз таптап жүргөн жериңизди тазалап албайсызбы? Анан караңызчы, канча таштанды. Буяктан кана, мен көйчө чогулчу мунун баарын. Жок, эмнеге мен чогултушум керек силердин таштандыларыңарды? Көп турчубачы, эй, сөзгө аралашпачы, эй. Аралашам. Койчу, аралашканда эмнең бар экен, эй? Жок, силер менин сөзүмө аралаштыңар го. Мен унчукпай эле келип эле бул жактан сүйлөшүп эле атканбыз. Деп атам, эй, суранам, көп сүйлөбөчү дейм. Макул, мен унчукпайм, макул. Жок. Отурчу. Жок. Тарт, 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 тарт. Мындай, Сен мындай. Бас, ким бас, решать этчи адамдын аты Бас, бас, жөнүн билсе болобу? Ооба, Бул болот. деген Кыргызстандын бир жери да. Ооба, эмне кылайын? Менин жерим, ооба, мояктын баары. Жок. Бас, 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 эже. Колуңузду Эй, бас. тартыңыз. Бас, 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 тартыңыз. Кандайча басыңыз? Басыңыз. Барбайм Басыңыз. мен эч жака. Кандай баспайсыз? Эмнеге барам? Көтөрүп барайынбы анда? Эмнеге көтөрөсүң? Көтөрүп барайынбы? Жок, эмнеге мен? Жок, эмнеге эмес, бас, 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 бас. Эмнеге? Эмнеге эмес? Эмнеге эмес? Багаж, багаж, отур, отур. Эмне, турбайсың? Болсун, өмүрүмдө биринчи жолу багажга түштүм. Ысыктабы? Экинчи жолу. Ужас. Менен алдыда бол, бул Суперинфодон гана табасың, супер менен мезгилде калбайсың. Биринчи, чынында эле жаңы көрсөтүү башталат, жаратылыш жөнүндө дегенде аябай кубангам. Мындай, ушундай биздин тегерегибиз жөнүндө кам көргөн адамдар бар экен деп. Анан келип алып, тегерек четиндегилерди биринчи аябай ишенип эле, мен кандай, кимге чалам, эмне кылам, мэрияга чалышым, мэриядагыларды ойлоп, уже черный, черный деп ойлоп, аябай жакшы ойнойт экенсиңер силер. Анан эме, сиз, байке, өңүңөр чын эле мындай бандит балдарга окшош экен. Анан кечирип койгула, силерди аябай бетке чапкылап салдым окшойт. Негизи мындай баягы тийбегиле, тийбегиле деп. Бирок рахмат, эме, мындай аябай эгер Аяп койдук. Аядыңар, мен сезип калдым, аядыңар. Мен да силерден коркуп калдым, бирок случайно телевизордон үнүңөрдү уксам, монтип эм. Баарыңарга рахмат, ушундай ысык күндө убактыңарды бөлүп, ысып, мен менен кошо кубанып, мен менен кошо кайгырып жүргөнүңөр үчүн чоң рахмат. Ишиңер илгерилей берсин, бар болуңуздар.